Келесте же чыгып. Siz kayırsanız sizge de gelin. Siz kayırsanız sizge de gelin. Siz kayırsanız sizge de gelin. Эмне келесте биз чагыста келесте же биз жумуш ошо. Требованиялар эмне жылып алат? Эже кыйкырган кишине сөз эмес да катуу сөйлөп. Жок, эмне алар требованиясын акырын сүйлөп атам, айта кой. Эмнеге? Келип айт. Азыр келишет. Siz özünüz yürüyüş kança direkt çalışıyorsunuz. Так, ну, так, на пересечении вопрос ушел. Ну и что? В любом месте человек может сидеть. Профсоюзный, В частный любом, собственность. в любом. Ну, 4-й этаж деп строен. На 4-м этаже. Мына, эмне сен да окуганды билесиң го? Жок, чүй Лагуненко. Эми туура эмне жазып койгон экен. Председательдин кабинети болсо болду да. Что тут там? Эмне мен эми сага диктант жасап атышабы? Пожалуйста, вот уведомление на 4-м этаже. В здании дом просто хорошо, адрес не знает хорошо. Что тут такого? Эмне баары эле тиги юрист экен. Сенсиң де юрист не имеет деп. Хоть где человек может. Хоть где может. Мэрия деген бирөөнүн частный собственностун бергенге не имеет права? Ичине берген. Мы ал бизге берген жок. Уведомление булатпайбы? Сен бирдеме Алар түшүнсөң- бербейт, разрешение бербейт. Уведомление читать булат, алар. Ставим в известность. Ставим в известность. Понимаешь, Мадлен? Ставим в известность. Правоохранительные органы, здравоохранение, Красный Крест. Мы всех поставили в известность. Потому как голодовка деген билесиңби? Адамдар өзүнүн өмүрүн кыйып атат уже ушул иш үчүн. Өмүрүн, здоровьясын подвергать этип атат. Сен түшүнүп атасыңбы? Ошон үчүн уведомлять этип атат. Эмнеде биз өлүп калсак деп атат. Биздин здоровьябызга бир эме вред келтирсе, анда ушул тиги Асана Кунак жооп берет деп. А болбосо эмне? Биз разрешение сурап барган жокпуз да. Бизге разрешение берип койгулачы ушул жерге отуралы деп. Мындай бүт нерсенин чеги болот да. Законду өзүңөр коргоп атасыңар. Законду өзүңөр так билишиңер керек. Биз 2 жылдан бери бул законду уже жаттап бүттүк. Мирный митинг боюнча, голодовка боюнча. Буга баары голодовка болуп атабы, өмүрүн кыйып атабы адамдар, буларга баары. Булар бүт барын тебелеп, алып жутканга эле даяр бүт барына тең. Ушул жерде отурган өзүнүн коллективине, ушул жерде өзүнүн член советтерине кече чогуу ушул адамдар избирать эткен адамдарды дагы плевательский отношение кылып ушул жерде отурат. Эмнеге отурат? Биз эмне үчүн келип атабыз? Он тормозит всю работу профсоюзной деятельности. Всю работу. Мына страдает кто? Санаторий страдает. Мына айлык ала албай отурган балдар бар. Даже уже охрана алдыңарбы айлыгында? Албай отурушат. Эмне себептен? Эмне себептен? Себеби он сегодня нелегитимный. Анан кабинетте эле кайтарып отуруп алса эле, эмне бул эмне атасынан калган эме экен? Бул эмне ушинтип кайтарып эле ар бирибиз эле креслобузду бербейли десек эле ошондой боло берет бекен? Мынакей баарыңарга тең обращаюсь. Мына бизде незаконный болсо дагы, бизди кетирди жумуштан. Кеттик, макул дедик. Ошондой чечим чыгарып бериштиби совет? Биз кетип калдык. Себеби деген мы подчиняемся законам Кыргызской республики и уставу и положению. 2 жыл дегенде мен соттордун Верховный сот менен ушул жерге келип кайра өзүм ушул жерге турдум жумушума. Туурабы? А эмне үчүн? А бул эмне? Кресло бербейм деп эле элди чогултуп алып 3-4 кишини бербей койсо эле боло береби? Мен обязательно хочу сделать обращение вот к этой депутатской комиссии. Урматтуу депутаттар, мынакей временная комиссия деп лоббирующий закон. Сиздер баарыңыздар түшүнүп атасыздар, эмне үчүн ушул законду силер кабыл алып атканыңарды. Себеби деген ушул именно профсоюздун мүлкүнө силер кызыгып отурасыңар ушул жердечи. Ушунчалык деңгээлге жетип сиздер, ушунчалык деңгээлге жетип, уже профсоюзду өзүңөр депутат болуп туруп, аялдарыңарды бири-бириңерди сүйрөп алат экенсиңер, тартып алат экенсиңер деп ушул бакыйган депутат, председатель комиссии айтып отурасыз. Просто бул жерде азыр эмоция жок сүйлөшкө. Такыр возможность жок болуп калды ужечи. 3 жылдан бери биздин күрөш дагы уже биздин уже денсаулыкка зыян кылып атат. Мына ким сүйрөп кетиптир? Историяда профсоюзда андай жок, бирөөнүн аялын бирөө сүйрөп кетти. Же Асана Кунов өзү силерге анда жалоба жазып барган го, ошо орун басарым тиги аялымды сүйрөп кетти деп. Мен просто уже өзүңөр кандай суроолор берип, өзүңөр кандай кыргыз элине телевидениедан, высокий трибунадан сүйлөп аткандай мен да силерге жооп берейин. Же болбосо Кожобек Жайчыбекович, сизди биз билбейбизби?
Сокулуктан ары келген бүт барын тең частный собственностька айландырып алып, эми болсо ушу Кыргызстандын профсоюзунун элдин мүлкүнө көзүңүз түшүп атабы? Ала Тоонун жерине, же Чолпон атанын жерине мынакей. Сиз ушунун барын тең, ушунун барын сиз азырлап берип атып атасыз. Эртеңки күнүңүздү ойлоңуз. Кимди силер обкрадываете? Өзүңөрдүн элиңерди. Кантип эртеңки күнү атка минерлер, кантип силер эртеңки күнү жүрөсүңөр программаңарды айтып. Ушу жерде мынакей келип атышат. Биз да законду билебиз. Эмне үчүн кубалап жересиңер? Эмне үчүн ОМОН иштеш керек? Бул эмне тиги военизированный эме экенби, организация экенби? Эртеңки күнү баарыбыз келип отурабыз ушул жерге. Баарыбыз тең голодовка объявлять этебиз. Рахмат. Сөз болду. Баянкы мынакей таяк жеген киши больницадан алып чыгып. Ушуну обязательно чыгарып коюңуз. Ал киши депутаттар көрсүн ушуну. келип отуруп дагы кимге салайын деп жүрөт. Чара колдонбойсуңарбы? Азыр мынакей. Пришли вот они. Башка амал түгел. Ачкачылык жарыяп атса, келип туруп тиги охрананын бери жакалап кирмешине деп атат. Мынакей мына киши таяк жеп больницага алып жатып чыкты. Кыз айтты ушул киши. Мына эртеңки күнү момча киши отурат. Мынакей 800гө жакын киши отурабыз. Эртеңки күнү тетиги площадька чыгабыз. Андан кийин баарыбыз тең голодовкага ошол жерден отурабыз. Көрүп алсаңыз, баарыңар мына эртеңки да разрешениябыз бар. Мне, если бы немножко по-человечески было в отношении, я ребят тоже понимаю, они работу свою делают. Кайсы охрана жүрүп алды, милиция кызматкерлери жүрүп алды, өзүңүздөрдүн охрана жүрүп алды. Азыр айтсын. Кыздар мен көргөн жокмун. Кыздар Милиция айтсын. кызматкерлери силерге адекватный эле мамиле кылып атат го дейм. Жок, мен эчтеке деген жокмун. Айтсаңы, жеке. Кто забрал вас? Эминеби? Ну, кагаздарды. А, вот он забрал, вот он, который по телефону разговаривал. Мынакей. Он забрал. Кимге аласың? Мен айттым, Кимге аласың? Он Сиз зачем свои полномочия Он превышаете? бергиле дедим, азыр кагаз келет Почему вы дедим. свои Он полномочия 10 минут. превышаете? Бул өзү Первомайский район эмне? Бул эми Асанахуновго эле иштейби? Бул эмнеден ушундук кирип чыгышы менен анан кийин эле ошонун сөзүн сүйлөп калышат. Они превышают все свои полномочия. Мына жазып атат член советтерге фальсификация деп. Уялбай, фальсификацию он сам сделал. Ушу жерге обманным путем, ушунча элди алдап, 30 член советти алдап ушу жерге шайланып, ушу еще коркпой азыр да билинип калгандан кийин зарплатасын кайрып бериш керек. Болгон командировкасын кайрып бериш керек. Эмне үчүн эме как его депутатская комиссия? Кто сорвал? Вы, да? Вот он сорвал. Да. Нет, вот же говорят. Сиз Айтор деген этти, айтып атпай эртеден бери эжени. сиз милиция кызматкерисиз, мен сизге болушуп отурам да. Милиция кызматкерлери, а мен көбүнчө адекваткный мамиле кылып Эжен сүйлөп аткан көрүп атпайсыз жартан. Жок, көрүп атам. Жамандоо, Первомайский бияка эле иштейби деп. Мирлан, сен эме кылба, я тебя попросила, сен барып туруп бул кыздын А эмне жанагы айтат? Эми айтып атты, айтып атпайбы? Буга канча киши бар? өзүң айтчы. Ким жылды? Мирлан, Мирлан алды мен. Баягы старший лейтенант, сиз да Первомайский округунанбы? Эгерде мында болсо биз азыр ушул толпа менен МВД барабыз. Бул эмне деген? Канча жыл болсо бирөөнө болушсаң, экинчиси өлтүрүп койсо да иштеп кылбайсың. Жок, МВД барбайсыңар, мен азыр чыгам. Бул кишини сабап ошол сабаган бала ошол жерде дагы кимдер сабайт деп жүрсө, жанында турат, эчтек кылышпайт. Бул эмне деген жол? Пойдем на прием. Эртеңки күнү биз дагы жооп беришибиз мүмкүн. Анан кантип өлгөндөн кийин кеч болуп калат уже. Азыр бизде да тарта кой. Мына приемго азыр мени киргизбейт, карап турабыз, потому что тетигинде 100 спортсмен бала отурат, баягынтен бери мынакей жулкулдап өкүл баласы болот. Убагында жумуш обещать эткен. Документы до сих пор менде жатат. Мен анда начальник управления Кыргыз курорт болчумун. Мен, например, иштеп аткан кишини кантип эле кетирип туруп эле анан коюп коюшум керек. Бирок алдагы маселе эмес, мен койбогондо эмес. Өзүнүн эле өкүл атасы бербей койгон. Алдап турчу. Кичине мен өзүң кармап турчу документти деп. Ушундай адамдарга кантип ишенсе болот? Кандай ишенсе болот? Айтсаңыз? Эми ушул жерде уялбай мынакей өзү негизи Первомайский райондун өзүнүн кайсыл эмеси бар. Это профсоюзная организация общественная, да, он написал фальсификация деп. Өткөзгүлө сотко. Ошондо көрөлү, соттун ошондо перспективасы бар бекен, жок бекен, ошол иштинчи. Биз да юрист болбосок дагы, бизде да тааныштарыбыз бар, силерге окшогон юрист, адвокаттарыбыз бар, биздигине окшогон. Анан ушинтип эле ушул орунду кармап отуруп алган эмне эмеси бар.
Мына бул биринчи эле случай эмес. Жалган жаап атышты, күчкө салып атып, Молдобек өзүнүн депутаттык эмесине кармап атып, ушу бир аялды медикти жалгыз бой аялдын баласын азыр ГКМге камап отурат. Она сделала из потерпевшего, она сделала обвиняемого, потому что на сегодняшний день еще 2 заявителя. Ничего, аны дагы биз тактап туруп, анан силерге материалдар беребиз. Жүрүңүзчү, ушу мен да бир кирейин. Сиздерден өтө чоң сурачым. Могу 3 аялды эмеге камерага калтырып, ушулардын сохранностин, ушулардын вот үй бүлөсүнө аман эсен жетип алышы мен өзүм боюнума кепилдик кылып алайын, потому что меня сделали сейчас здесь организатором этой акции. Я сегодня утром пришла как раз по делу. Эти люди, я их знаю, я их 2 года знаю, я никак не могу их оставить, я всегда с народом. Я просто попросила, ребят, я сказала, я все понимаю, говорю, давайте 10 минут, сейчас бумага придет. Бумага пришла, я, к сожалению, без очков не могу читать. Здесь, оказывается, написано 4-й этаж. Ребята правильно говорят, это уведомление. Да. Уведомили. Адамдар коопсуздугун, чтоб бизге адамдар жиберсин, карашсын, дагы бир провокация болбосун деп, ошон үчүн уведомлять этилет любой митинг, любой мен азыр бияка келгенде, вот как раз министерство мы уведомили, сейчас руководитель аппарата не понимает. Балдарга мен эч кандай претензиям жок. Охрана балами. А с Первомайской абсолютно нету. Просто я при них обратилась, Дембек Чинуйкович, я сказала, Дембек Чинуйкович, ознакомьтесь, пожалуйста, и вы мне письменно, бумага все терпит. Вот вы ознакомились, напишите свои все данные, говорю, напишите на бумаге и скажите свое мнение, чтобы отказывать, чтобы люди здесь находились, в связи с чем. Он даже этого не сделал. Вы юрист с красным дипломом, говорит, вы знаете, говорит, в связи с чем. Идите в меру, говорит, мер вам разрешил. Это муниципальная организация, мы сами себе хозяева. Меру вводим, а я к ним претензий не имею. Но они тоже задали, честно говоря. Потому что Siz bizde öyle söylüyorsunuz genelde. Siz bize de. Sizler bilesizler. Уведомление келген. Siz de paylaşın. Geçirip koymasın. Geçirip koymasın canlısan. А берет это уведомление, это наоборот. Чтобы их никто не провоцировал, бир нерсе чаап кетпесин, тийип кетпесин, уруп кетпесин деп. Ошон үчүн уведомлять этилет. Просто попросила, почему от нас второй есть право, мы право будем, если нет, не право будем. Соцтармактын эмесине министерство, они обязаны предупредить Министерство здравоохранения. Госучреждение эметчет, өстөрү госучреждениянын баарына звонить этишет. Мы, например, вот сейчас, Женя, пойдем. Пойдемте. Ёмай, Пойдемте. камераны өчүрбөй, до конца. Балдар, силерден сураныш, Насылхан. Да, нет, и все. Жо, билейс поставили, еще аркену. Ушу кабинетти кайтарганда эмне чыгат, кызычу. Ушунча элдин өз кызыкчылыгын тыштап туруп, ушунча элдин көйгөйү чечиш керек да. Профсоюз иштеш керек. 700 миңден ашык ушу эме бар. Члены профсоюза. Ушунун баары бир үй-бүлө үчүн туруп турбаш керек да. Атасынан калган мурас болсо да булчу. Бизди кетиргенди кетип эле калам, сунчукпай эле, чыр-чатага жок эле. Бир да жолу телевиденияга чыкпай эле, барып сотко берип коюп, татынакай барып опять остановились. Верховный соттун жанында кылганбыз, мына балдар кайда. Минздрав уведомлен, красный крест уведомлен бары. Биз Верховный соттун жанында кылганбыз, ошондой баарын кылсаңыз, өзүнүн ден соолугун ушерге эмеге ущемлять делип атышат. Өздөрүнүн ден соолугуна зыян келтирип. А еще вот столько мы их нервируем. Зачем? Они тем более все в возрасте азыр. После 45 все уже азыр давление сердца. Абайлаш керек наоборот. Да, билесиз. Өзүңөр жумушуңарда нервный. Бизде деле кечирип койгон, мына 3 жылдан бери чогуу эле жүрөсүзлөр менен биз дагы. Мен эмне деп айтам, эми бүгүн дагы келип алышып, мынакей ушундай бир кандайдыр бир требованияларды айтып атышат. Эми ол жерде отурган 3 аял жарандык активист деп атпайбы, булар эч бир профсоюзга тиешеси жок. Комиссияда турган жарандык активисттер дагы профсоюзга тиешеси жок деп атышпайбы? Кайсы комиссияда турган?
марал жанагы башка жана депутаттык Алар комиссия эми өмүр бою алар ошо профсоюз иштеп жүргөн мүчөлөрү бар алар. Кантип мүчөлөрү жок. Аларды жарандык коомду алып келип ошо комиссияга киргизип атышкандар аларчы. Ал эми жогорку кеңештен сураш керек да алардычы. Жогорку кеңештин депутаттан жана комиссиядан сураш керек. Табылды Гапыровичтен сураш керек экен. Табылды Гапыровичтен сурагыла. Табылды Гапыровичтен сурагыла. Андан аркысын айтыңыз. Андан аркысы мына бүгүн келип алып туруп ошо требованиясы мына ошол эле Маймендиева жүрөт, ошол жерде эле могу Жиде деген аял жүрөт. Ушулардын баары Кыргызстан санаториясында иштейт. Жумуш ордунда жок, мына ушул жерде эле салпаңдап жүрүшөт жумуш ордунда. Жумуш ордундарына барбайбы буларчы? Бирөөсү директор, бирөөсү дагы ошол жерде иштейт. А эмне жүрүшөт бул жерде? Булар азыр ушул учурда иштешеби? Иштеп атат мына Кыргызстан санаториясынын директору Маймендиева. Тигиниси болсо ошол жерде дайыр жумушта иштейт болуш керек буларчы. Анан эми булар биринчиден акчага келип аткандар, акча. Тетиги аялдар дагы акча келип атат мынакей. Күнүнө 500 сомдон. Кийин ушул сөз үчүн ызы чуу болбойсузбу мен? Эмне ызы чуу? Мен билем анткени өмүр бою акча менен келбейт булар. Акчасы эч ким келбейт азыр. Мынакей тиги биржа турдадан алып келип атат өткөндө митингде. Алып келип атат. Ай, Кыргызстан санаториясын билесиңби деп сурат бирөөчү. Кайдан келди Кыргызстан санаториясы? Кайда десем Көлдө дейт. Бул Воронцовкадагы Кыргызстан санаториясы Көлдө дейт. Эмнеге келдиң? Асан Акуновду билесиңби сен? Билбейм дейт. Эмнеге келдиң десе, келдик. Ушак алып келди, ушундай деген суроолорго жооп берип атат. Суроолорго ушундай жооп берип атат. Мен эми сизге мынакей жогорку соттун чечими турат бул жердечи мына. Жогорку соттун чечими бак кыйып жазылып турат ушул жердечи. Эми ушул соттун чечимине баш ийип аткандан кийин ал жерде мынакей 11 мынакей кеңештин мүчөсүнүн колу турат мынакей. Мына 11 кеңештин мүчөсүнүн колу менен дагы бул требованияларды жазып берип атышат мынакей. Болушпайт жок. Булардын кызыкчылыгы эле Асан Акуновду кетиш керек. Эмне үчүн кетиш керек Асан Акуновду? Асан Акунов бүгүнкү күндө мына реформа кылам деп атат. Реформа кылалы деп атат. 10 жыл, 20 жылдан бери кылбай жүргөн реформа кылалы деп атат. Жаңы муун келсин деп атам менчи. Бул жердеги мынакей биздин аксакалдарыбыздагы ордуларын 30-40 жыл иштеген аксакалдарыбыз ордуларын бошотуп берип, жаңы муун келсин деп атам менчи. Ошондо реформа болот, ошондо профсоюз оңолот. Мына соттун чечиминде көргүлүңүздөр. Ошон үчүн Асан Акунов жаман болот. Көп нерселер мына чыгып атат азырчы. Көп нерселер чыгып атат. 1% жана профсоюздук взностон уштерге дагы бир топ акчалар келип түшөт. Ошол акчалардын эсептери кайда? Элдерге отчет берсин деп атабыз. Ошо профсоюздун мүчөлөрүнө. Кыңырыш 40 жылда билет деген сөз бар кыргызда, туурабы? Кыңырыш 40 жылда билет. Ошол кыңырыштердин баары азыр акырдык менен чыгып атат. Эгерде азыр кыргыз ушу бүт регион боюнча профсоюздун мүчөлөрү эгерде биле турган болсо ушундай кылык иштердин баарын келип бул жерден 700 миң мүчөлөр бар экен. 700 миң мүчөбүз бар деп атат ого. Ошолорго отчет беришпейби? Булар деген 20 киши, 30 кишини чогултуп алып туруп өздөрүнүн табакташ кишилерин чогултуп алып туруп отчет беришип өздөрү кайлашайланып атышат. Такыр мыйзамга туура келбеген иштер булардыкычы. Эми ошо опечат эткени туурабы деп мен дагы суроо берип атам буларгачы. Мен деген бул боюнча да арыз жазгам. Укук коргооргандарын арыз жазгам. Юридикалык баа берип койгула депчи. Менин кабинетимде туура эмес чечимдерди чыгарып аткандыгы үчүн мына иш козголуп мына бүгүнчү 1-май укук коргоо органында 1-май удусунда азыр иш козголуп атат. Ошол опечатка боюнча дагы иш козголуп атат бүгүнчү. Туура опечат этти. Эмне эле со стороны келип туруп менин кабинетиме опечат этип алыш керек. Мисалы үчүн эгерде биздин кызматыңызды ким аткарып атты буга чейин? Кызматымды орун басарым аткарып атты. Осмоналиев Жээнбек Чыныбек. Сиз ошого уруксат бердиңиз беле же кандай? Эмне деп? Мен кызматымды аткарып турдум. Убактылуу аткарат, мен жоктоо ошол киши аткарып турат. 6 миллион акча болмаганмын десем ошол жерде. Бул 1,5 жылдын ичинде 6 миллион акча перевод кылышкан основание деньги болгон Кыргызстанда. Эчтеке салынмак турмак, еще талкаланган. Салынбай эле ошол бойдон калса да мейли. Сиз ошондо директор болчусуз. Мен 7 жыл директор болмай аттым. Анан 2 жыл мени бошотуп койду. Сот менен бир кынтыбай только по иску восстановления да берип жүрдүм. Канча митингге чыктым, только Асан Акуновдун мен подделкасын айтып атам тура, өзүм жөнүндө бир да жок айткан жокмун. Мен жалалар 3 жолу